Урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен Баткен телеканалы түз берүүсүн баштайт. Студияда жөн Расул Акматов. Баарыңыздарды биз менен бирге болууга чакырабыз. Түз эфирде экениңизди унутпаңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн өзгөчө Баткен шаарында өзгөчө майрам десек жаңылышпайбыз. Анткени Борбордуу Каянтта өзгөчө чоң шоу программадагы концерт болорун баарыңыздар мынакей биздин экран аркылуу угуп билип жатсаңыздар керек. Дал ушул бүгүнкү чоң шоу программадагы акысыз концерт тууралуу бүгүн кеп козгойбуз. Ал үчүн биз студиябызга дал ушул концерттин уюштуруучуларын жана катышуучуларын чакырганбыз. Анда биз менен бирге болуңуздар. Мен тааныштыра кетейин. Бүгүн бизде конокто дал ушул концерттин уюштуруучусу десем болот. Коомдук ишмер, журналист, продюсер Айсол Молдакматова жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мирбек Атабеков. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Куш келдиңиздер Баткен жергесине. Бүгүн эми өзүңүздөр билгендей эле Айсол айым ушул Баткендин кызы эле болуп калды десек жаңылышпайбыз. Буну баардык баткендик бир туугандар билсе керек, көрсө керек. Дагы бир ирет бүгүн эжем айткандай эле Баткенге 8-чи жолу келип аткан учуру. Андыктан ардактуу көрөрман, биз болсо дал ушул бүгүнкү концерт тууралуу сөз козгойбуз. Биз менен бирге болуңуздар. Айсол айым, биринчи эле суроом ушундай болсун, ушул бүгүнкү концерт тууралуу айта кетсеңиз. Этот концерт, по сути, был когда-то спланирован, то есть участие непосредственно нашего замечательного, талантливого, я считаю, это уникальный исполнитель Мирбек Атабеков. Он должен был принимать участие в концерте, который мы делали у горы Буджум, если вы помните, в поддержку семей пострадавших, военных, чтобы поднять дух патриотизма. И тогда Мирбек просто не смог прилететь по состоянию здоровья. И, конечно, он тогда дал обещание, сказал, что я обязательно баткенский народ, народ Кыргызстана поддержу. И мне очень приятно, что он является человеком слова. Вы знаете, он в своем роде не только талантливый, но еще и очень благородный, очень интеллигентный, очень благодарный. И он сказал, что Соль Абдыкалыевна, конечно, я полечу, конечно, я поддержу народ, за что я ему очень признательна. То есть сказали, что я 8-й раз приезжаю, я уже в 9-й раз прилетела за этот короткий период, и мне кажется, что вот баткенцы сами шутят, они говорят, что ну, а Соль уже родом из Баткена, да. И, конечно, это особая признательность, это особое признание народа. Я очень рада, что мне, в свою очередь, сообща со многими удалось очень многим помочь. Это и 160 детей вывести на берег Иссыкуля чартерным рейсом, да, в Тамчи. Это и оказать материальную помощь, то есть мы привезли сюда сумму в размере 1 миллион сом, 100 тонн груза отправить. То есть это достаточно существенная такая помощь, и, конечно, ребята, которые погибли, и Бекзот Юлдашев, то есть я поднимала вопрос квартир, выдачи квартир, сейчас я поднимаю вопрос, чтобы его именем назвали погранзаставу, это очень тоже важно, да. То есть мы должны помнить этих героев и всегда говорить, у нас есть такие герои-защитники, они послужили народу, защите нашей Родины. И вот наши юные ребята, они должны равняться на таких ребят, тех, кто ушел из жизни. Это и Синтур Куванчбеков, это Манасбек Улу Нурсултан и Бекзот Юлдашев. Ну, сегодня будет замечательный концерт. Концерт, я не побоюсь этого слова, Мирбек — это наша гордость особая, это бриллиант. Он, вы знаете, вот у меня в машине лично зацикленный альбом. Я нашла в интернете, значит, 45 минут его песен, и у меня зациклено. Я могу ехать 5 часов, и 5 часов я слушаю Мирбека. И когда ставят, допустим, там зарубежную, я говорю, пожалуйста, уберите, поставьте Мирбека. Да. То есть и все мои друзья, они шутят. Вот сейчас тоже за кадром находится Тимур Моун, он знает, что я всегда слушаю, и он говорит, все, мы ставим Мирбека. Я очень уважаю его творчество, он вырос на моих глазах, вот, и уверена, что он тоже расскажет в предвкушении, да, что, вот, что он ожидает сегодня. Мирбек беке, сизге ушундай эле суроо болсун анда. Биз буга чейин соц тармактарда билип калдык, баягы көптөн бери Баткенге алгачкы жолу келип атасыз, эми көп убакыттан бери. Кандай сезимдер болуп атат? Биринчи жолу самолеттон түшкөндө эле мындай
жылуулукту, температуранын өзгөргөнүн байкадым. Бишкекте бир аз салкыныраак болчу. Түшкөндө эле Лето. костюм чечип, футболка ошол сезим болду. Экинчиден, албетте, бул жерде эл маданият башкачараак, эл ийкемдүүрөөк, сый урматка абдан жакшы келет эли. Министри баш болуп, мэри баш болуп, губернатор келип тосуп атканда кадимкидей биз жөнөкөй эле ырчыбыз. Мен мисалы эми Асыл эжени сыйлап, Асыл эженин аркасы менен биз дагы бир сый көрүп аткан учурубуз азыр. Бүгүн концертте баягы сиздин атыңыз аталып атат да, эң башкысы. Демек бүгүн концертке даярдыктар кандай сизде? Даярдык абдан жакшы. Бул концерт тууралуу биз мурунтан баштап пландаштырганбыз. Асыл Абдыкалыевна өзү сунуштаган, тилекке каршы ошол ден соолукка байланыштуу келе албай калгам. Бирок жакшы тилек жарым ырыс дейт. Бүгүн Кудай таалам буйруп келип өзүмдүн толук концертимди тартуулаганга мүмкүнчүлүк болуп атат. Ал убакта дагы менден башка дагы көп ырчыларды алып келген. Асыл Абдыкалыевна көп сиздер айтып аткандай коомдук ишмер катары салымы эбегейсиз. Бир гана Баткен эмес, кыргыз эли үчүн ар кайсы региондорго барып көп жакшы иштерди жасайт, соопчулук иштерди. Ошол Баткенде баягы жабыркап калган үй бүлөлөрдүн балдарына дагы атайын аларды ысык көлгө апарып, жанагындай пансионаттарга эс алуу шарттарын түзүп берип, ал жака да чакырган, ал жака да барып ырдаган биздин дагы мүмкүнчүлүк болгон. Кадимкидей биз дагы ырдап, балдар менен көрүп, балдар дагы өзгөрүлүп, ошол жерден баягы болгон бүт кайгынын баарын убактылуу унутуп, бир эс алгандай, ошолордун көзүнөн биз ошону байкап, кадимкидей руханий байлык алдык да. Өзүбүздүн дагы болгон мындай стресстерибиз да жоголгонсуп, мындай сонун бир кече уюштурган. Бүгүн да ойлойм, биз чоң бир жакшы пайдалуу нерселерди Баткенден алып кетебиз деп ойлойм. Себеп дегенде Асыл Абдыкалыевна айтып атат, мен дагы мындай өзүм чыгармачыл адам болгондуктан кийин мындай сарсана боло берем да, концерт жакшы өтүп кетсе экен, ушул жакшы даярдык көрсөм экен, жакшы үн, мындай жакшы аппаратура болсо экен, аппаратуралар кандай болот деп, жанагындай монитор деп коет, мындай колонкаларды монитор деп музыкалий тилде айтат да. Эжекебиз монитор дегенди мындай чоң экран деп ойлоп түшүнүп алыптыр да. Анан эми ал жакта эми регион, аякай монитор койгонго дагы убакыт керек деп биз түшүнбөй калыптырк. Ал жер жөн эле мындай эле колонканы сураганбыз да, биз дагы укканга. Анан ушундай сарсана болуп атсам, Асыл эже айтып калды. Ал жакта дейт, Мирбек дейт, сенин кемчиликтериңди издеген адамдар эмес. Мен 7-8 жолу бардым. Ал жакта сен келип эле үнүңдү укса эле кадимкидей ошого кубанат деп дагы мага чоң бир эме берди да. Күч кубат берди. Анан мен кандай болуп калат, жалгыз барып атып, анан чоң концерт деп коюпсуңар, анан ошого татыктуу болбой, уят болуп каламбы деп дагы сарсана болдум да. Себептен чоң жоопкерчилик бул да мен үчүн. Бирок эң негизги максат баягы ар бир өзүнүн кылган ишине, өзүнүн жөндөмдүүлүгүнө жараша жакшы салымдарын корсот. Биздин максатыбыз, биздин колубуздан келген нерсе элдин маанайын көтөрүү. Биз ушул Баткен элин, биздин колдоп жүргөн угармандарыбыз, көрөрмандарыбызды кубандырып, бир жакшы маанай тартуулаганы келдик. Кудай буйруса, баардык абдан сонун болот деп ойлойм. Расул, вы заметили, что вот Мирбек, он такой искренний? Он вот даже такие нюансы рассказывает, да, там про монитор, там, а я-то думала, что это огромный экран. Естественно, говорю, Мирбек, там тебя так любят, там тебя так ждут. Это очень важно сейчас народ поддержать. Вы знаете, когда я приехала сюда, объезжала и жила вот среди простых жителей, я узнала, какие сложности в Баткене. Жить на границе — это так сложно, это так тяжело. Это, как говорится, особая такая, знаете, задача.
выдержать вот эти натиски. Я хочу в свою очередь поблагодарить замечательного губернатора, полномочного представителя президента Кыргызской республики Абдыкарима Карбековича. Дело в том, что он на протяжении этого времени максимально вот всегда оказывал содействие. И я была восхищена тем, что вот 15 сентября, и именно эта дата была обозначена как красная дата, да? То есть получается открытие городов, восстановление всех домов, открытие и объектов. То есть нужно понимать, что работать нужно и равняться вот именно на такой принцип, да? Все по-военному, все очень четко. И мы постоянно на связи, обмениваемся всевозможными мнениями на разные темы. И я, конечно, восхищаюсь работой в целом команды обладминистрации. Допустим, когда бы я ни прилетала сюда, меня встречает мэр, аким, помощник губернатора, заместитель губернатора. То есть это, конечно, это теплое отношение, это человечность, это искренность. Это тоже очень важно. И, знаете, я хочу подчеркнуть, что вот в этом году был проект в центре внимания «Легендарные». Президент поддержал, значит, на берегу Иссыкуля отдыхали легендарные личности, которые являются, ну, служат народу в течение очень многих лет. И я очень рада, что Гапыр Мадаминов, ваш известный директор школы, который защитил в Лейлеке, когда был военный конфликт, что он тоже отдохнул, мы его пригласили на Иссыкуль. То есть, в свою очередь, мы первое помним об Аткене всегда, да? Ну и, конечно, мы сегодня произнесем слова приветствия от нашего замечательного президента Кыргызской республики Садыра Нургоджоевича Джапарова, который всегда содействует, всегда помогает. Я еще не видела, в принципе, до этого момента, чтобы вот так президенты участвовали, поддерживали. Повсеместно местная власть в каждом регионе прям поддерживает основательно. Что еще хочу подчеркнуть? Что немаловажно, что вот здесь народ очень дружный. Все прям друг другу на взаимопомощь такую, понимаете? И в целом наш народ Кыргызстана очень дружен и солидарен. Посмотрите, в этот период конфликта, как быстро отозвались все. Все абсолютно. Мирбеку благодарность. Он приехал, у него плотный такой график. И я говорю: Мирбек, так дети тебя ждут, потому что это важно вот сейчас детей обогреть, чтобы вот они отвлеклись. Он приехал. Какой был концерт на Иссыкуле. Они его и обнимают, и песни поют, и подпевают. Я вообще очень благодарна Мирбеку. Вот знаете, есть люди, которые, допустим, поднимаются на определенную ступень, да? Он же рос при мне как профессионал, как певец, как личность. И вот он не зазнался, он такой же простой, он также себя ведет человечно. Вот это его огромная ценность. Адамдын эң башкысы бул жөнөкөйлүк деп коет, Ооба, мен дагы кошумчалап кетким келет. Биз жаңы чыгып жүргөндө ал убакта интернет тармактарда жок эле, телевиденияга өзүңдү көрсөтүш үчүн талантыңды ал убактарда мындай бир тааныш билиштер керек болчу да. Анан эптеп бир тааныш болуп атып, анан Асыл эже менен таанышып калдык да. Анан кирип кабинетинен ырдап бергем да эжекегечи. Эжеке угуп алып туруп сразу: у тебя эже мындай жаш талант болобу же ырчы болобу, мындай ачык сөзүн, калыс сөзүн айтканын билет да. Ошондо бир чоң бир мотивация берген да, жакшы бир күч кубат берген. У тебя классный голос. Ты вроде бы худой, выглядишь как ребенок, но у тебя голос такой. Как будто взрослый человек поет. Ушул сөздөрүм эсимде бар да. Анан Канат Култаев, мен продюсерім, негизи Асыл Абдыкалиевнанын астында иштеп, чоң тажрыйба алган инсандардын бири. Ошондо Асыл Абдыкалиевнанын шакирти мени өстүрдү да. Ошондо баары бир Асыл Абдыкалиевнага такалат да. Анан мен айтам, биздин убакытта деген мындай Асыл эженин жардамы жок, мындай ырчы болгондор барбы депчи. Бияка келсек дагы мына Бактияр Токторов агабыздын байкеси дагы тосуп алды, ушул жерди жетектейт экен. Ал дагы көрсө
асыл эженин астында сабак алып үйрөнүп кеткен байкелердин бири экен да, карабайсызбы? Ошон үчүн жакшы эме орусча айтканда добро никогда не пропадает дегендей да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей бүгүн буюрса биздин ушул сиздерге деп жандуу жакшы бир чыгармаларын аткара турган Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мирбек Атаев бүгүн маанай сонун баарыңыздарды ушул Баткен шаарындагы Борбордук аянтка 19:00 тагыраак айтканда 7:00 кечки саат 7:00 чакырабыз. Келип ошол жерден маанайыңызды көтөрүп кетсеңиз болот. Ал эми биз түз эфирибизди улантабыз. Асель Абдыкалыевна, сизге суроом. Мына буга чейин ушул чек арада жабыр тарткан үй-бүлөлөрдү өзүңүз айткандай сколько алып барып келдиңиздер, көптөгөн балдарга баягы дем, күч, мотивация бердиңиздер дегенде. Анан азыркы тапта ошол балдар менен баягы мамиле барбы, сүйлөшүп турасызбы? Анан ошого эле утурлай ушул чек арадагы баягы биздин жаш иничегибиз, өзүңүз жакшы билгендей эле, бул Адил тууралуу сурайын деп турам. Азыркы учурда Адил менен байланышыңыз барбы? Я только вчера прилетела из Баку, была с рабочей поездкой по приглашению президента Азербайджана Ильхама Алиева. И, конечно, меня Баку восхитил. И я уже летела в таком настроении, но хотела бы сказать, что вот не успела, к сожалению, на похороны моего ученика Алексея Филатова, вот, которого я очень сильно вспоминаю и вообще уважаю его, он замечательный человек. Но спешила я, потому что Адиль Абдурахимов, который обратился к президенту в марте месяце, я договорилась и очень благодарю всех, кто мне помогает, кто участвует в судьбах детей. Я договорилась, чтобы Адиль обучался в лицее, в кыргызско-турецком лицее Сапат. И вчера я взяла его за руку, еще одного мальчика, который растет без мамы. Он растет в семье, где папа одиночка, и у него есть брат, сестра, они больны недугом, аутизмом, ДЦП. И я специально приехала, повезла их как мама их, потому что меня часто называют мама детей Кыргызстана. Я приехала, привезла их в лицей, завела, в общем-то, познакомилась с руководителями. И Адиль сейчас учится. Вот он, когда увидел меня вчера, так обнял, расцеловал. То есть он меня считает как вторую маму. Я очень рада, что в его жизни я приняла участие активное. Он и отдыхал на Иссык-Куле. Сейчас его жизнь круто изменилась. Она стала такой насыщенной, интересной. Конечно, в свою очередь он мечтал в футбол играть, и в этом лицее есть прекрасное футбольное поле. Он будет и английский, и турецкий изучать, и футбол играть, и, как говорится, знания качественные получать. Поэтому выражаю благодарность Кыргызско-турецкому лицею Сапат за то, что Адиль сегодня обучается. У него вчера были первые уроки. Преподаватель, который прилетел из Индонезии, он говорит, у него уже был урок английского языка. Ну что, Адиль, мы обедали вместе. Я говорю, Адиль, ну что, скажи на английском. Он говорит, hello, my name is Адиль. То есть, понимаете, он уже схватил, как говорится, и вот с остальными ребятами я тоже общаюсь, они мне пишут письма. От дочери Бигзода Илдашева, к сожалению, он погиб, тоже его дочь и передает привет, супруга его пишет. В общем-то, я общаюсь со всеми, потому что, знаете, моя мама выросла в детском доме. Я поэтому всю свою жизнь посвятила детям Кыргызстана, сиротам именно. И, конечно, и дети Баткена для меня родные. Я считаю, что нет чужих детей. Для меня все дети Кыргызстана – это как мои родные, любимые, замечательные дети. Чоң рахмат. Мирбек байкебиз айткандай эле, сөзсүз түрдө Адил да буюрса келечекте мыкты инсандардан болсун. Кимден тарбия алган десе, Асель айымды көрсөтсүн, сизге окшой, ооба. Биз болсо акыркы суроолорду берип калайын. Асель Абдыкалиевна, акыркы убактарда мына ушундай чоң деңгээлдеги баягы уюштуруу жактан концерттерди колго алгансыз. Алдыңкы кандай пландар бар алдыда сизде дагы?
Сейчас, вот я думаю, что он появится позднее, там на днях или завтра в эфире. Человек, который стоит за кадром, это Тимур Мон. Он создал IT-академию, собрал в круг IT-специалистов со всего мира и прежде всего наших кыргызстанцев. Мне бы очень хотелось, чтобы дети Баткена обучились IT-технологиям. И я специально его пригласила в поездку, я вообще всех айтишников, которые вот с ним рядом, пригласила, чтобы они помогли детям обрести навыки, знания, и чтобы они стали золотыми кадрами вот именно кузницы нашей. Потому что в Кыргызстане очень трудолюбивый народ, очень целеустремленный, и я верю в будущее детей и Баткена, и Кыргызстана в целом. Это первое. Второе. Естественно, мне хотелось бы, чтобы здесь был открыт культурный центр. Это обязательно. Потому что любая жизнь, любой прогресс начинается именно с культуры. Культурный человек, образованный человек никогда не сделает плохо. Нужно призывать вообще в целом народ к интернационализму. Нам нужно найти диалог, толерантность. Я взываю вообще в целом к толерантности и общаться с соседями, быть в хороших отношениях. Поэтому культура послужит именно такому мощному плацдарму. То есть мне бы хотелось, чтобы здесь были очень сильные преподаватели. Мы переговаривали с министром образования, с Булотом Купешевым. Сейчас я буду вести переговоры по поводу, значит, чтобы здесь появились хорошие инструменты, чтобы дети умели играть на фортепиано, чтобы они качественно получали образование, и в том числе музыкальное, чтобы они читали стихи, декламировали, чтобы они занимались робототехникой. Конечно, в большей степени я уделяю внимание детям. Это моя миссия, это моя прерогатива, и я на этом очень сильно акцентирую. Но уверена, что губернатору, полпреду Баткенской области Абдыкариму Карбековичу хватит и сил, и знаний, и стремления, он молодец. Так отстроил очень мощно работу, и мы вот в совокупности, как говорится, в тандеме будем очень много делать для Баткена, для Баткенской области. Чоң рахмат. Уақытыңызды азайып бардат. Мирбек байке, эми ушунча болду. Бир эми ырчы адам келгенден кийин сөздөрдү ырдап бербесе болбойт да. Эфирдин соңунда бир кыскача ырдап берсеңиз биздин жалпы көрүүчүлөргө, анан калганын кеч улантабыз концертте. Кайсыл ырды ырдап берейин? Боло берет. Биз жакшы бир ушул. Анда бир патриоттук сезимди ойготкон ырлардан ырдап берейин. Кылымдардан келген, кыйла жону жеңген кыргыз элдин урпактарыбыз. Азгырса да заман, алдаса да жаман, кастык кылбай өз мекениңе. Бештин төрүндөй, берметтин өңүндөй, берекелүү жерим Кыргызстаным, ата мекеним, ардактуу жерим, кылымдарга сени ырдап келемин, мекеним менен кымбатым жерим, жүрөгүмө сени сактап келемин. Ай баракелде. Чоң рахмат. Ардактуу, Слушаю, и прям слезы наворачиваются. чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай буюрса калганын кечки саат 7:00 Баткен шаарындагы Борбордук аянтта улантабыз. Буюрса ошол жерден баарыңыздарды күтөбүз. Келип, чоң программада шоу концертке акысыз болгондо дагы концертке келүүгө болуп кетиңиздер. Силерге дагы бир чоң рахмат, ыраазычылык. Ишиңиздерге ийгилик. Буюрса да Баткенде көп-көп көрөлү. Ар дайым биздин эшигибиз сиздер үчүн ачык. Чоң рахмат. Ардактуу көрөрмандар, ушу менен берүүбүздү жыйынтайбыз. Алып барган аты жөнүм Расул Акматов болду. Кийинки түз эфирлерден көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.